баштарбы, урматтуу депутаттар. Урматтуу Дастан Артисбекович, мен сизге кайрылып кетелем, тийиштүү комитетке протоколдук тапшырма бересизби? Кечээ мына Баткен облусунда кайрадан чыр болду. Сиз билесиз, өткөндө биз Жогорку Кеңештин токтомун кабыл алганбыз, ошол жерде так жазганбыз. Квартал сайын өкмөт область боюнча чек ара маселеси боюнча эмне жумуштарды кылып атат, келип Жогорку Кеңеште отчет берип турсун деген. Ошон үчүн каникулга чейин МКИдин бир орто чениндеги комитет карап туруп, палатага алып чыксак болот. Себеби айтканым себеби Ашырбек Мойдонович. Бүгүнкү күндө алгылыктуу жумуштар жүрбөй атат. Ошол жолдор боюнча дагы, чек ара боюнча дагы жана социалдык маселелерди чечүү боюнча дагы алгылыктуу жумушту көрбөй атам да. Ошон үчүн Дастанбек Артисбекович, биз сөзсүз угушубуз керек. Ашырбек Мойдонович, ага чейин сиздер маселени өкмөттө чечиңиздер. Эмне себептен бүгүнкү күнгө чейин ал жумуштар жүрбөй атат? Өкмөттө атайын программа кабыл алабыз дедиңиздер да, биз депутаттарды да кошобуз дедиңер да, бир да биз сиздер тараптан бир чакырым болгон жок да. Ошон үчүн ушул маселеге көңүл бурсаңыздар. Андан сырткары Ашырбек Мойдонович, мен 2-3 жолу көтөрдүм эле ушул жерди. Баягы Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда эко топтомдор боюнча машинелерден алган эко салыктар боюнча азырга чейин биз тарап алдык, бирок тажик тарап алган жок. Ал жерде мына дыйкандардын алып сатуу жумуштары башталды. Ошол алака береке башка курулуш тармагында да башка тармактарда да күндө 2-3 жолу ошол Тажикстанга түшкөнгө мажбур биздин жарандар. Ар бир чоң машинадан 3000 сомго чейин, кичи жеңил машинадан 1500 сомго чейин эко налог алып атат да алар. Ошону эми бир бай министр Минтранстын деле чегинде экен, ошонунда биздин ушундай кош көңүл кылып атат да биздин кошуналарыбыз. Бул деген бизди уже тоотпой калган деп мен айтсам болот эле да. Давайте биз рычагтарыбызды колдонуп ал чечимдерге барайлы. Анан Ашырбек Мойдонович, ушул жерден өкмөттүн отчетун берип атканда да премьер министрибиз сөз берди эле. Дастанбек Артисбекович, сиз да бар элеңиз, дээлек суу сактагычын куруу. Себеби биз Тажикстанга баягы Тажикстандан суу алып берип атабыз да, бир жаңы жер айыл өкмөтүнө, чоң айыл өкмөткө. Ошонун долбоорун түзүүгө мен акча бөлүп берем деп сиз өзүңүз отургансыз, ушул жерде сөзүн берди эле. Бүгүнкү күнгө дагы ал акча бөлүнгөн жок, жумуш башталган жок да. Ошондо сиз премьер министрге жеткизип барсак, бул маселени тез чечпесек биз кайрадан эле ошол чырлар башталганга жол алып баратабыз да. Чек ара боюнча дагы бир топ жумуштар